Арвангыздар, Мадумаров депутаттарды ордуна койду. Барына сабак өтүп баштады. Бүгүн интернет ушундай билдирүүлөргө толду. 7-чи чакырылыш келелек жатып, ызычууга малынды. Депутаттар топторго бөлүнүп алышканы, бир мандаттуу округдардан баргандар партияларга кошулуп кеткени жарыяланып, чуру-чууга түшүп эле калышты. Ал эми кетип жаткан 6-чи чакырылыш Садыр Жапаровдун чайсыз тарабайт деп жатышат. Шыпылдап кирип келип, сен бизге кир, сен бизге кир деп, соода сатыкты жүргүзө элекпиз. Азыр баштап ушу туура эмес жолго салсак, калган ишибизде кыйшык болуп калат. Азымдай алас. Азыр сиз жыйынды жабасыз. Жыйын жапкандан кийин кайра жыйын ачасыз. Алгачкы жыйын ушундай талаш тартыш менен башталды. Жыйынды алып барган эң ак сакал депутат Шарапаткан Мажитовага ушинтип, иш тартипти айтып дагы жетишишти. Бирок кеп мындай эмес. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 76-чы беренесине ылайык, Жогорку Кеңештин депутаттары фракцияларга жана депутаттык топторго бириге алышат. Талаш мына ушундан башталды. Атажурт Кыргызстанга эң көп депутат чогулган 33 депутат, анын 18-и бир мандаттуу округдардан келгендер. Конституциянын талаптарына ылайык, регламенттин талаптарына ылайык, биз Атажурт Кыргызстан фракцияны түздүк, расмий жария кылабыз. Атажурт Кыргызстан фракциянын курамы 33 депутаттан турат. Атажурт Кыргызстандын тизмесине көз чаптырсак, атактуулардан Талайбек Сарыбашов, Искендер Матраимов, Элмурза Сатыбалдиев, Шайырбек Ташиев, Жаныбек Кабиров, Медербек Саккараев, Нурбек Алымбеков, Нурланбек Шакиев, Равшан Сабиров жана башкалар бар. Төрөбаевтен кийин Марлен Маматалиев чыгып ынтымактын курамындагыларды атап өттү. Эми Исхак Масалиев топторго бөлүнө калган кесиптештерин сынга алды. Биздин бир негизги мыйзамыбыз регламент деген мыйзам бар да. Ошол жерде 10-чу беренесинде 1-чи пункту мындай жазылат. Парламенттик фракция, мындан ары фракция, тизме боюнча бир саясий партиядан шайланган Жогорку Кеңештин депутаттарынын бирикмеси деп айтылат да. Эгер де туура жолго барсак, биринчи жана биздин кесиптештерибиз айтып кетти го, көбөйүп кетти, 13-төн көбөйүп кетти. Ушул дал келтириш керек. Азырынча кандай шайланган болсо ошондой фракция боло берсин. Ал эми кийин кызматташканда регламентти өзгөрткөндөн кийин каалаганча депутат кошулса туура болот да. Эгер де биз азыр баштап ушу туура эмес жолго салсак, калган ишибизде кыйшык болуп калат. Элге баарыбыз убада берип келдик, азыр ант бердик. Конституцияны жана мыйзамды кыйшаюусуз аткарууга ант беремин деп добуш бердик. Ант бердик. Урматтуу төрагалык кылуучу айым, күчүндө турган регламент, а бул мыйзам 8-чи беренеде жазылып турат. Так ачык даана. 9-чу пунктту карасаңыз, катышып отурган депутаттар тарабынан ант берүү жол жобосу аяктагандан кийин биринчи жыйналыш жабылат. Болду, чекит. Эч кандай фракция аны жарыялаш, кандайдыр бир башка жолдорго түшүп кетүүгө мыйзам тыюу салып отурат. Азыр ант бердик, мыйзамды кыйшаюусуз аткарууга ант беребиз деп. Ошондуктан урматтуу кесиптештер, мыйзамды кыйшаюусуз аткаралы, чекитти коелу, жабык деп жарыялайсыз, андан кийин фракциялар болобу, депутаттык бирикмелер болобу, биз биринчи жолу Астананы аттап кирип атабыз. Шыпылдап кирип келип, сен бизге кир, сен бизге кир деп, соода сатыкты жүргүзө элекпиз. Эсибизге келели, чо дегенде бисмилла деп биринчи кадам таштаганда мыйзамга ылайык, конституцияга ылайык иш жүргүзөлү. Рахмат. Башынан баштап эжени отургузуп сөз берип, Борбор Душанбек комиссия ант бүткөндөн кийин жабылат деп айткам сиздерге. Ошону туура алып барыш керек эле. Эми эле биринчи сессия ачылды. Бирок азыр эми баягы сиз айтып кетпедиңизби, тиги фракциялар жарыя кылды деп. Аны макул, биз эми фракция жарыя кылып койдук, аны биз кайтпайбыз. Бирок азыр биз жыйынды жабыш керекпиз. Бирок жыйынды жаап, кайра ачып койсоңуз болот. Ошол регламент боюнча.
Атажурт Кыргызстанга кирген 33 депутаттын 18-и бир мандаттуу округтардан келген депутаттар деп калдык. Дастан Бекешев көпчүлүккө кошулуп алган бир мандаттуулар эгер бирикмеден чыгам деп калса, такыр мандаттан кол жууп калаарын телеграм каналы аркылуу билдирди. Чындап эле акыры партияга байлана турган болсо, парламентке жалгыздап баргандан эмне пайда деген суроо жаралат. Давайте. Все-таки включим логику. 7-чи чакырылыш депутаттары биринчи жыйынга чогулуп мандат алышты. 90 депутат толук болбой калды. Депутаттыкка өткөн Акбөкөн Таштанбеков камакта. Бишкектин 2 районунда кайра шайлоо болот. Ошентип 87-си келди. Азыр парламентте 15 депутат. Атажурт Кыргызстандан 12 ишеним, 9 ынтымак, 7 альянс, 6 депутат бүтүн Кыргызстан, Ыйман Нурунан 5 депутат жана 34-ү бир мандаттуу округтардан келишти. Жаңы чакырылыштын депутаттарын журналисттер Ак Үйдүн оозунан тозуп суроо узатып жатышты. Казакстан Кимзамович, бир-эки суроого жооп берип коюу үчүн убактыңыз болсо. Журналистмин. Эмне болгон? НТС-тин. Кабарчылар, кадимки. Суперкейчи. Мен суперкейчи, бул НТС-тин. Бүгүнкү маанайларыңыз кандай, анан баягы 7-чи чакырылышта кандай аракеттерди көрөсүз деген пландарыңыз бар, кыскача? Мен ушул мезгилге чейин эмнелерди айтып берген болсом ошолорду аракет кылабыз. Бул 7-чи чакырылыш. Маанайларыңыз кандай? 6-чы чакырылыштан эмнеси менен айырмаланышы мүмкүн? Аллах көрсөтөт. Мурунку чакырылышка дагы баа бере кетти. Эми уят маселе бул. Ушул мезгилге чейин ачкычтарын бербей качып жүрүшөт дейт. Деңгээлдери ушул да. Анан биз кетсек деле өмүрүбүздүн жарымы ушул жерде өтөт. Атагын көрөйү. Бир 2-3 айга келгендер деле ошентип айтат, 1-2 жылга келгендер деле өмүрүбүздүн бир бөлүгү ушул жерде өттү. Биз ушул жака кирип чыксак болот эле дегендей кылып, эгерде бул өмүрдөгү жашооңдун маңызы ушул ак үйгө кирип чыгып болгон болсо, аман эле болайлы, аман эле бол. Мен азыр айтып атпайбы, мына аппараттагы эски иштеп жүргөн жигиттерди айтып атпайбы, сиздин кезиңиздегидей тартип жок. Эми өзүңүз келдиңиз, бир аз караштырбасаңыз өтө эле жана жайлоого чыгып кетти дегендей. Аппараттын балдары кыздар ушуну айтып атпайбы? Мурунку депутаттардын түйүлгөн түйүнчөктөрүнүн сүрөттөрү дагы чыкты. Мадумаров 12 жылдан соң Ак Үйдүн босогосун аттаганын айтты. Элмурза Сатыбалдыев дагы узак убакыттан кийин парламентке келди. Сүрдөп толкунданып жатыштыбы, ант берип жатып баш мыйзамга колун койгонду унутуп да калып жатышты. Мен Мадумаров Атакан Кирсанбаевич, Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасынын... Мен Сатыбалдыев Элмурда Ракиевич, Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасынын... Баш мыйзамга колдорун койгонду унутушса дагы, элге берген убадасын унутпаса болду башкысы. Ал эми Бишкектин 2 районунда өтчү кайра шайлоого 2 айымдан арыз түштү. 1-май районунан Эльвира Сурабалдиева, Свердлов районунан Гуля Алманбетова талапкерлигин коёру белгилүү болду. Садыр Жапаровдун чайы же аларчадагы чайлашуу. Жапаров кетип жаткан 6-чы чакырылыштын депутаттарын жолугушууга аларчага чакырганы айтылды. Айрым маалымат каражаттар өздүк булактарга таянып, сый тамак уюштурулат деп жазышты. Бирок чындап эле чакыруу болгонун мурунку чакырылыштын айрым депутаттары ырастап берди. Депутаттарга резиденцияга чакыруу кагазы келип түшкөн. Бир топ кызыктай кырдаал түзүлдү. Сессиябыз жабыла элек, бирок жаңы курам ант берип бүттү. Өлкөдө кыска мөөнөттү кош бийлик орноду. Сессияны резиденцияда жаап коюшубуз мүмкүн, бирок так билбейм. Ал эми өлкө башчынын маалымат катчысы Эрбол Султанбаев маалыматты четке кагып, Жапаров мурунку чакырылыштын депутаттары менен жолугушууну пландабаганын билдирди. Камчыбек Ташиевдин жакын адамы Алтынбек Жумаев Садыр Жапаровдун маалымат кызматын башкарат. Жумаевдин ордунда мурун Нурай Марс иштечү. Ал кызматтан бошоду. Алтынбек Жумаев 7-чи каналдын жетекчиси болчу. Бир ай мурун Акылбек Жапаровдун кеңешчиси болгон. Жумаев Камчыбек Ташиев Ахматбек Келдибековдун жакын адамы экени айтылып келет. Баса Садыр Жапаровдун дагы ант берүү аземин уюштурган топто болгону дагы белгилүү. Ал достук байланыштарга тиешеси жок эле кызмат алганын айтат.
Камчыбек Кыдыршаевич менен доспуз. Ал эми Акматбек Келдибеков менен жакшы доспуз. Анткени ал менден улуу. Менин тапшырмамдын буга эч кандай тиешеси жок. Мен Камчыбек Ташиев менен достугубуз үчүн сыймыктанам. Өткөн жылы мен Садыр Нургожоевичтин пиар компаниясын жетектегем. Мен дагы бир айдан ашык Акылбек Жапаровдун кеңешчиси болуп иштедим. Президенттин буйругу бүгүн окулду. Мен дайындоо боюнча тынчсызданган жокмун. Милдеттердин арасында биринчи кезекте президенттин, анын администрациясынын жана министрлер кабинетинин ишмердүүлүгү тууралуу ыкчам маалымат берүү. Жакынкы күндөрү өзгөрүүнү сезесиз деп ойлойм. Диний уюм эмес, окуу жай. Чүйдүн Шопоков шаарындагы окуу жайдын студенттери коомчулукка кайрылуу менен чыгышты. Алар окуу жайда мажбурлаган диний окуулар болуп жатканын айтышты. Проводится религиозные учения. Студентов могут заставить читать религиозные книги, например, Библию, независимо от их вероубеждений. Мы тут собрались, чтобы остановить это. Прошу не оставлять это без присмотра. И множество факторов доказывает, что здесь действительно это было. Они привлекают новых студентов, которые только что поступили. Прошу вас принять меры, ведь это учебное заведение. Бирок мыйзамда кайсы бир динди мажбурлоого болбойт. Диний билим атайын диний окуу жайларда окутулбаса, мындай билим берүү жайларында диний сабактар милдеттүү түрдө киргизилген эмес. Акыркы күндөрү талкууда жаңы жылдык балатылар болууда, кезек кантагы балатыда. 2022 деген жазуунун 202 деген эле сандары калган. Буга чейин балатыдагы жасалгалар уурдалып, илинген сандардын бирөөнү талкалап кетишкени белгилүү болду. Ал эми бул Жалал Абаддын Кочкор Ата шаарындагы балаты эле. Мунун жасалма газондон жасалганын сыңгалып жатышты эле, жасалгандан кийин башкача көрүнүп калган. 42 000 сомго кооздошкону айтылды. Ал эми Ысык Көлдүн Чолпон Ата шаарында 2 жылдан бери балаты койбой жатышат. Былтыр коронавирус тоскоолдук кылса, быйыл каражат дагы балаты койгонго жер дагы табылбай, кыскасы эптей албай жатышыптыр. Өзгөндөгү балатыдагы чоң талкууда мындай жасалга үчүн көп каражат кеткени айтылды. Али бүтпөй кечиндеси жаңбыр жайып, бүгүн эртелеп кар жаганды себептүү бул аягы чыкпай калганда аны сүрөткө тартып туруп Facebook'та жарыялап алда 3 миллион акча каражат кетти деген сөздөр таратышып ар кандай туура эмес көрүнүштөрдү көргөзүш койду да. Мен айткым келет, Facebook'та отурганда ошо сүрөткө тарткан кишиге дагы биринчиден аягына чыккандан кийин тартса жакшы болмок. Кайыңды шаарында деле ушундай балаты экен, 17 метрлик ёлкага 200 000 сом чыгымдалганы айтылууда. Бүгүн ушулар болду, аман туруңуздар.